Арзан болот, туугандар. Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, авто сүйүүчүлөр, туугандар. Поло 2017, 1.6 механикада, таксиде иштелген эмес, документ обычный, страховкасы жок. Кааласаңыздар, оформление менен под такси документ кылсаңыздар дагы болот. Баасы боюнча 400 миң, дагы торг болот. Кузов боюнча көрдүңүздөр, мына астыңкы порогко чейин аз маз жумуштары бар, арткы бампер жагында, анан капот китайский. Машинанын состояниясиге жараша учурда төрт зимний баллон шипованный. Машинанын состояниясиге карап койдук, туугандар. 400 миң плюс дагы түшүп берет, сүйлөшөсүздөр, бааны кыласыздар. Бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, блокировка, разблокировка, полный электропакет. Пололорду билесиздер, аркаңкы айнек көтөргүчү өзүндө болот эшиктин. Бисмилля рахмани рахим. Жакшы. Фаранын выключатели, корректировка фара, газ дагы бар экен, туугандар. Газ документте дагы бар экен. Мафон, подогрев задний лобовой, кондиционер, печка и механика. Чехолу жок, көрүп турасыздар. Лобовойунда дагы аз маз трещина бар экен мындай, бирок уже чыгып кетиптир. Жакшы, законный, бар жогу законный. Так, эми мотор жагын дагы көрөйлү, багаж жагын көрөйлү. Так, запаскасы окшойт, а багаж жагы таза экен, меткалары ордунда. Так, мынакей, көрүп турасыздар. Эми мотор жагын көрөйлү. Мотору май жешин билбейсиң да. Так, крылолору чечилген, капоттун крышкасы китайский, көрүп турасыздар. Бирок мотор жагы жакшы эле от алып турат. Бир сыйра жууп, тазалап эле аласыздар. Мотору май ичеби экен? Кечээ эле алганбыз деп, карап көрөсүздөр, туугандар. Эми Поло, Volkswagenдер ичип атат, Шкода Пололор 500 граммга чейин ичиши мүмкүн, жакшы моторлор. Ичпейт деп. Ичпейт деп сатканбы? Жакшы. 400 миң дагы түшүп берет, туугандар, көрүңүздөр.